Gündün manilüyü canlıktar menen tanıştırıp bugün programmasa stüdyoda men Timur Vladislav. Salamatsızdar ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışu alıngızdar. Kırgız-Kazak çekarasındagı gözümöl beketinde jol gözümöldöö inspektorları iri korrupsiyaga aralaşkандыгы аныкталды. Карасуу районунда ата менен баласына куралдуу топ кол салып 100 000 долларын тоноп кетти. Садыр Жапаровдун штабы үгүт иштерин жүргүзүп келген айрым адамдарды шайлоо бүткөнү калганда биздикилер эмес деди. Al men emes, men emes, al menden kalgan bir elestemekçi Sadır Japarov'tun ştabı bir qatar çüylük biznesmen, sayasatçılardı gülgü çapkan götündö ele kıldı. Görsü Sadır Japarov'tun çüy oblusu boyunca koordinatarı delgen Melis Aspekov koordinatarı emes eken. Japarov'tun ştabının Sarıözün çüygö kılgan mamilesi jönündö aldıdagı sujat. Sadır Japarov'tun borborduk ştabı Melis Aspekov menen Törökhan Junusbekov'tan kuyruğun üzdü. Japarov'tun rasmi ökülü Borşaykom'go 23 dekabrda kayrılıp, Melis Aspekov jana Törökhan Junusbekov attuu adamdardın Japarov'ka rasmi jana yuridikalık tiyeşesi jok ekenin, alar şaylo ştabının kızmatkeri emes ekenin bildirgen. Oşonu menen qatar alar Japarov'tun ügütönüktügün jeke, tar kızıkçılık üçün paydalanıp jatışkanın belgilep, joopkerçilikke tartuu üçün İçki İşter Ministerliğine kayrıldı. İçki İşter Ministerliği Aspekov menen Junusbekov'tun üstünün tüşkün arız boyunca teriştirüünü başladı. Bizdin kayrılığımızda Melis Aspekov, Törökhan Junusbekov Facebook sosyaldık tarmağı arkulu prezidentike talapker Sadır Japarov'tun şaylo kampanyasının özdörünün jeke tar kızıkçılığına paydalanışıp jatışı sebep boldu. Aspekov menen Junusbekov'a eçkim Japarov'tun atınan iş alıp baruğa ruhsat bergenimez. Aspekov menen Junusbekov mıyzamsız işi menen talapker Japarov jönündö ters pikir jaratıp şaylo kampanyasının jürgüzüügö toskoolduk jaratuuda. Sadır Japarov'tun ştabı alarga juulsa getkis bolup javuşup kalgan Aspekov, Junusbekov degen familiyadan baş tartışı Borborduk Şaylo Komissiyasına Japarov'tun çüydögü agitatorlarından tüşkön arız sebep boluşu mümkün deşüüdü. Sokuluk rayonundagı Japarov'tun agitatorları ubada kılınğan akçanı al albay jatabız dep bışıkaga kayrılgan. Melis Aspekov talapker Sadır Japarov'tun çüy obulusundagı koordinatoru bolcho. Урматтуу Борбордук шайлоо комиссиясы, урматтуу Максат Мамытканов, биз Сокулук районунун Военно Антоновка айылынан Сатыр Жапаровко агитатор болуп, ноябрь айында эле кол топтоп бергенбиз. Биз кызматыбыз үчүн 15 000 сомдон төлөп беребиз деп убада беришкен. Кийин 7 000, азыр 5 000ден эле төлөп беребиз деп жатышат. Эмне үчүн мындай алдамчылык болуп жатат? Биз буга чейин шайлоодо агитатор болуп иштегенбиз, бирок эч кандай алмашкан эмес. Муну менен Сатыр Жапаровдун абройуна шек жаралып жатат. Baybı, oşonduktan bul maseleni karap berüüngüzdü suranabız. Sadır Japarov'tun ştabı Melis Aspekov'tun eşkanday tiyeşesi jok degen menen, Aspekov Facebook'tağı barakçasına çüy oblusu boyunca koordinatör bolosun dep Sadır Japarov özü aittı dep 3-cü noyabrda jazganı var. Bugün toğu tarapka çıkıp gettim. Erteden baştap prezidentlik şaylogo dayardık baştaymın. Sadır Japarov ağam şaylodo çüy oblusun jetektesin dep dayındap ketti. Eng negizgisi prezidentlik şaylodon jeñip çıkış kerek, kalganı yurunda degendey. Ştap açabız, rayondorgo koordinatorlordu dayındaybız. Çüylük tuugandar baylanışka çıkkıla. Melis Aspekov bul postu jazgandan kiyin Bişkek şaarında abdan çoŋ ofis açıp, Japarov ekөөнүн сүрөтүн илип, güngür emes çüylük biznesmenderde, sayasatçılardı kavlalıp jatkanın jarialap turdu. Kantip ele anan Japarov'tun ştabı bul tuuralu bilbey kaldı. Sadır Japarov'tun çüy oblusu boyunca koordinatorumun degen Melis Aspekov çüy oblusunda çoŋ ulak ötkürüp, kadimki Süymonkul Çokmorov'tun ağası özü tebetey giygizip at mingizdi. Men bu biz bu jerden Hasankul ökübüz bu kişine beregizdi ayda koyuk olsa dediğinizdir. Melis Aspekov'tun kabıldamasına iri biznesmenden baştap izdöödö jürgön biznesmenderge çeyin tizilip kaldı. Kırgızstandagı iri biznesmender Melis Aspekov'tu konoktop 500 dolarlık saunalarda es alıştı.
Arba saytı Melis Aspekov Oktyabr revolutsiyasından kiyin 3 jip alıp dostoruna juup berdi deyt. Sadır Japarov'tun çüydügü agitatorları akçabızdı berbey jatat dep arızdangan son Japarov'tun ştabı çöçüp ketip şaşılıştırdı Aspekov menen Junuspekov'tan baş tartıp ketti. Mından Aspekov'ka kızmat kılıp jatkan biznesmen sayasatçılar gale jaman boldu. Kayran tekke ketken emgek, boşko ketken koşamat. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин коррупцияга каршы кызматы кыргыз-казак чек арасындагы ак тилек көзөмөл өткөрмө бекетинде иштеген жол инспекторлорун жана алардын жетекчисин колго түшүрдү. Бул тууралуу 28 декабрда УКМКнын басма сөз кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда 25 декабрда Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын жол коопсуздугун уюштуруу бөлүмүнүн башчысы Шайырбек Бопонов 24 декабрда анын кол астында иштеген 3 инспектор кармалды. Атайын кызмат алар ак тилек бекетиндеги коррупциялык схемага тиешеси болгон документ текшерилмиш болуп, жүк ташыган айдоочулардан дайыма 500-5000 сомго чейин алып турушкан деп эсептейт. УКМК бир күндө бул бекет аркылуу 100-200 автомашина жүк алып өтөөрүн белгилеп, аталган жемкорлук схемасына тиешеси бар башкадагы кызматкерлерди аныктоо иши жүрүп жатканын билдирди. Ош облусунун Карасуу районунда 26 декабр күнү акча алмаштыруучу жай иштеткен атабаланы белгисиз 3 киши машинасын сүзүп токтотуп, ишкердин баласын бутуна атып, алардын жанындагы 100 000 АКШ долларын карактап кетишкен. Бул тууралуу Азаттыкка Ош облустук милициясы билдирди. Ош облустук ички иштер башкы башкармалыгынын маалыматына караганда, окуя 26 декабр күнү Карасуунун Кызыл Шар айылында саат 10:00 болгон. Милиция окуя болгон жерге барып, сырттан кароо жүргүзүп, атылган октун гильзаларын тапкан, качып кеткен автоунааны таштап кетишкен, аны милиция кызматкерлери табышты. Тиешелүү экспертизалар дайындалып, каракчыларды кармоо боюнча иштер жүрүп жатат. Алар автоунааларды жакын арада эле сатып алган болуп чыкты, деди Ош облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңишбек Ашорбаев. АКШ'нын ооруларды көзөмөлдөө жана алдын алуу борбору Кыргызстанга 652 000 долларлык медициналык жабдыктарды бөлүп берди. Кошмо Штаттардын Кыргызстандагы элчилиги 28 декабрда билдиргендей, лабораториялык аппараттар Бишкек, Нарын, Ош шаарларына жана Нарын облусунун Атбашы районуна жеткирилип берилүүдө. Жабдыктар COVID-19 вирусу бар жогун аныкташ үчүн бир күндө 2700 адамга анализ жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Жалпысынан SDS уюму Кыргызстанга коронавируска каршы күрөш үчүн 1,38 миллион доллар бөлүп берүүдө. Кыргызстанда коронавирус 1,5 миңдей адамдын өмүрүн алды. Бул илдет 80 000 ашуун адамга жукту. Кыргызстандагы жарандык көзөмөл комитети 27 декабрда жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиеваны жоопко тартуу аракеттери тууралуу билдирүү таратты. Активисттерден турган көз каранды эмес уюмдун билдирүүсүндө Камчыбек Ташыев УКМК жетекчисинин кызматында Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугуна коркунуч келтирип жатат. Ал өзүнүн кызматтык ыйгарым укуктарын аша чаап пайдаланып келүүдө жана сот бийлигинин ыйгарым укуктарын мыйзамсыз ченгелдеп алып, парламентти дагы опузалап жатат деп айтылат. Уюм Ташыевтин Калиеванын камакка алынышы ыктымал экени тууралуу айткандарын кыжырды кайнаткан коркутуп үркүтүү деп баалаган. Комитет Кыргызстандын соттор кеңешин бул тууралуу Бириккен Улуттар Уюмунун судьялардын көз каранды эместиги боюнча атайын баяндамачысына тез арада кабар жөнөтүүгө чакырды. Башкы прокуратура саламаттык сактоо министрлигинде иштеген айрым адамдар кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, мамлекетке 1 миллион доллардан ашык суммада зыян келтиришкен деп эсептейт. Мекеме 28 декабрда тараткан маалыматта 2014-2019 жылдардагы аудиттер боюнча текшерүү жүргүзүлгөнү, консультациялык кызматтарды сатып алууда тийиштүү мониторинг жасалбастан негизсиз жогору сумма пландаштырылып, мамлекет үчүн пайдасыз экенин билип туруп, ДТ ишканасы менен контракт түзүлгөндүгү айтылды. Башкы прокуратура белгилегендей, тендердин негизинде бул ишканага жалпысынан 63 миллион сом которулуп, натыйжада мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилген.
Бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасынын жетекчиси Асхат Төлөбердиев үй камагына чыгарылды. Бул тууралуу Маралга 1-май райондук сотунун басма сөз кызматы тастыктады. Мындай чечим 26 декабрда кабыл алынган. Төлөбердиев соттун токтому менен 2021 жылдын 24 февралына чейин үй камагында болот. Бишкектин башкы архитектору Асхат Төлөбердиев коррупцияга шектелип кармалганын 25 декабрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети кабарлаган. Бишкек мэриясындагы жана анын түзүмдүк бөлүмдөрүндөгү коррупцияга байланыштуу кылмыштарды аныктоого бөгөт коюуга багытталган иш-чаралардын алкагында Бишкектеги жер тилкелерин убактылуу пайдалануу укугун берүүдө мыйзам бузуу фактылары аныкталган. 2017 жылы Бишкек мэриясынын жер ресурстары башкармалыгынын жана Бишкек башкы архитектура ишканасынын айрым кызмат адамдары жер тилкелерин берүүдө жасалма аукциондорду өткөргөн. Социалдык тармакта Садыбакас Доолов аттуу молдонун жаңы жылды тосуу, кудайды сөгүү менен барабар деген видеосу тарап жатат. Акыркы учурда мындай билдирүүлөр, чакырыктар көбөйгөнү байкалат. Ашынган чакырыктар тууралуу кийинки сюжет. Садыр Жапаровдун тигилже бул маселе боюнча бүдөмүк позициясы көп учурда залакасын тийгизип жаткандай, анын баарына жагам деген саясатынан улам айрым адамдар мамлекеттик коопсуздук, конституциялык түзүлүшкө коркунуч келтирген чакырыктарды таштай баштады. Бир ай мурда баардык диндердин үстүнөн карап, эч бир динге тартпай, дин жаатында светтик Кыргызстандын саясатын жүргүзө турган президенттин алдындагы дин иштери боюнча комиссияга башчы болгон Жапаровдун адвокаты Акин Токталиевдин бир канча дин ишмерлери менен кутум сүйлөшүүсү жарыяланган. Şaytanın takımı yazacak. Oşu şaytanın bağımını. Şaytan içerisinde yatkanı koydu. Öğünce yatkansın. Öğünce yatkanı koydu. Öğünün çoğuk etti. O da sonra yürüyün alacak. O da sonra yürüyünden bizim Müslümanlar güçlü oldu. На самом деле, что Конституция у нас работает, что ли? Кто сильный, тот и прав. Нас становится больше. Если мы вместе, то мы можем говорить слово. Бул сүйлөшүүгө бийлик тараптан эч кандай реакция болгон жок. Бул учурда социалдык тармакта Садыбакас Доолов деген борбордук мечитте иштеген молдонун жаңы жылды тосуу, кудайды сөгүү менен барабар деген чакырыгы тарап жатат. Аллахты сөккөн менен барабар. Жаңы жыл тоскон инсан Аллахты тилдеген менен бирдей күнөөгө батат. Акылыңызга келиң. Жаңы жыл Кыргызстандын мыйзамы менен майрам деп жарыяланып, кызыл күн катары белгиленет. Дүйнөдөгү шаарларда абанын булгануу деңгээлин күнүтүн аныктап турган айр визуал тиркемесинде Бишкек кайрадан алдыңкы сапка чыкты. Кыргызстандын баш калаасынын абасы 28 декабрга карата эң көп булганып, ондогон шаарлардын арасында биринчи орунда турат. Экинчи сапта Бангладештин Дакка шаары, андан ары Чендо, Кытай, Индиянын Калькутта шаары жана башка шаарлар бар. 2019 жылдын ноябрь айында дагы Бишкек дүйнөдөгү абасы эң булганыт шаардын бири аталган. Айлана чөйрөнүн абалын шаарларга орнотулган аэронов жабдуусу аныктайт. Бишкекте абанын кирдешине автоунаалардын газы, үйлөрдөгү мештерден жана жылуулук электр борборунан чыккан түтүн себеп болоору айтылып жүрөт. Бул маселе Борбор калаада кыш мезгилинде байма-бай көтөрүлүп турат. Бишкек быйыл абасы булганыч алдыңкы 10 шаардын катарынан түшө элек. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.